Анан мына педагогдордун изилдөөсү боюнча тиги укканы боюнча билимдин 30 эле процентин алат экен, дагы 70% зрительный көрүү менен билим алат турбайбы. Ошондуктан көркөмдөө деген аябай чоң маселе да. Бул жагынан алганда бизге жакшы болгон убагында ошол 2000-жылдын башталышында Кыргызстанда художниктер жакшы билет. Рысбек Исаков деген таланттуу сүрөтчү болгон. Бул убагында полиграфисттерди дагы аз эле жерде даярдашкен. Москвада, анан Киевде дагы ушу полиграфисттердин окуусу бар экен. Ошол жерде книжное оформление деген адистик алып келген жигит экен бул. Анан ошо менен жолугуп калып, анан ушу 5-класска чыккан китептерди анан көркөмдөө жагы, ар бир китептин художниги болот, негизи. Художниги болот, анан ошого тапшырылат. Ал ошо художниги ушу көркөмдөп чыгат. Анан ошол киши бизге чоң жардам берди.